Кепилдик фонду былтыркыдан 979-га көп кепилдик берүүнү пландоодо. Анын жалпы суммасы 1 миллиард 200 миллион сомду түзөт. Буга кошумча атуулдарга бизнес жүргүзүү, финансылык колдоо, бизнес план түзүүдө кеп кеңештер да берилет. Максат ишкерлик кылууну көксөп, бирок каражаты жетпей жаткандарга ар тараптуу колдоо көрсөтүү. Ички жана тышкы миграцияны азайтуу, кепилдиктердин саны жана сапатына кенен кабарчыбыз токтолот. Желим өтүк көлөчтүн ар кандай түрлөрү Борбордогу ушул ишканада чыгарылат. Анын 60% ата мекендик базарда сатылат. Калганы Казакстан менен Россияга экспорттолууда. Бут кийимдердин ички жана тышкы рынокто суроо талапка ээ болушу жабдуулардын сапатынан көз каранды. Мындагы станоктор Орусиядан алынып келинген. Ушундай көрүнүштөгү желимдердин бардыгы тең станокко бул жерден салынат дагы атайын жабдуунун жардамы менен эритилет. Бул жерден суюлтулган желим ар кандай формадагы калыптарга куюлат. Ал жылып келген чекти цехтин кызматкерине жеткенге чейин муздайт дагы. Кызматкер аны бул жерден даяр боюнча чыгарат. Болгону четиндеги ашыкча желимдерди кескилеп коюшу керек. Негизинен бул цехте күнүнө 1500 түгөй бут кийим чыгарылат. Ал эми жалпысынан кубаттуулугу 5000 түгөй бут кийим чыгарууга жетет. Когда стал вопрос именно, как бы это все взять, у нас не хватало денег, Биз ишкананы ачып жатканда коммерциялык банктан насыя алганбыз. Бирок тиешелүү сумманы алууга күрөө жетпей калгандыктан кепилдик фонду бизге көмөк көрсөттү. Фонд кепил болуп каражат колубузга тийди. Россиядан жабдууларды сатып алдык. Ал жакта бир ишкана жабылып жаткандыктан даяр процессти алдык. Кепилдик фондунун колдоосунун аркасында бул ишканада 15 атуулуу жумуш менен камсыз болгон. Ал эми фонддун ишмердүүлүгүнүн натыйжасында 2,5 миңдей жаңы иш орну түзүлдү. Бул өлкөдөгү ички жана тышкы миграцияны азайтууга өбөлгө болууда. Жыл сайын берилген кепилдиктердин көлөмү көбөйүп жатат. 2019 жылы 946 кепилдик берилген. Анын жалпы суммасы 921 миллион сомду түзөт. Бул 2018 жылга салыштырмалуу 226%га көп. Кепилдиктердин 90% аймактарга багытталган. Быйыл 1925 кепилдик берүү пландалууда. Анын суммасы 1 миллиард 200 миллион сомду түзөт. Долбоорлорго кепилдик колдоо көрсөтүүдөн тышкары жарандарга кеп кеңеш дагы берилүүдө. Былтыр 75 ишкер бизнес жүргүзүү, финансылык эсеп, кызматкерлерди башкаруу боюнча консультациялык колдоо алган. Биздин ишкерлердин финансылык сапаттуулугу кичине төмөнүрөөк болуп атат, 24%-ын тегерегинде. Алар бизнес план түзгөндү билбейт. Алар ишкерлер менен жана банктар менен сүйлөшкөндө өзүнүн кызыкчылыгын ар дайым эле защищать эте албайт. Ошондуктан биз аларга бизнес планда түзүп атабыз, банктар менен сүйлөшкөнгө жардам берип атабыз. Бүт региондон бизге телефон чалып жардам берилет деп атат. Анан биз бул тармакты дагы күчөтөбүз да ишкерлерге жардам берүүнү. Айтсак, ушу тапта кепилдик фондунун өкүлчүлүктөрү Нарын, Ош облустарында иштеп жатат. Алдыда Ысык көл менен Жалал абадта ачылмакчы. Фонддун тажрыйбасын Тажикстан колдонууда. Ал жакта кыргыз моделине негизделген кепилдик фонду 290 миң доллар уставдык капитал менен ишин баштаган. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР Бишкек.